Жок, алам да берсе. Ну, говорят, пару штук. Элдин баарына эле белгилүү болуп калды го дейм. Ал добушуң сатты, 1000 сом, 2000 сом, анан добушунгандан кийин калганын беребиз деп. Кто предлагает, значит, они продажные, а кто не предлагает, значит, они это жадные, правильно? Кудайдан коркуш керек да, кудайдан коркуш керек. Судный день бар, ошодон коркуш керек болду. И рожи у них такие, извините за выражение, не привлекают внимания. Тынчтык керек, элибиз аман болсун, Кыргызстан өнүп өссүн, силердин келечегиңер ошол эле да биздин ой максатыбыз. Акчасын алдыңызбы? Жок, алам да берсе. Бере элек пока. Добушуңузду сатасызбы ошондо? Жок, берсе алып коем да, анан эме шайлоого койсом болобу? Мен өзүм бир шайлоого бара элекмин бирок. Эмне үчүн? Кыргызстандын келечеги сиздин колуңузда да. Менден башкасы эле шайлобосунчу. Кетет. Мисалы, сизге келип акча сунуштагандар болдубу? Көп болсо алып берем. Бир миллион, миллион берсе. А депутаттардын арасынан жумушун так туура аткарган кайсы депутатты белгилеп кетет элеңиз? Менби? Так, ким бар бизде? Ким бар го? Эме го да. Дастан Жумабеков го дейм. Спикер. Жагат аябай. Скоро парламентские выборы. Вот вам или вашим близким предлагали деньги взамен за ваш голос? Да, было такое. Сколько предлагали? Ну, говорят, пару штук. Вот, стабильно. Половину до выборов, половину после выборов. А какие партии? Не знаю, честно, вот. Честно, не знаю. Но были такое. А как вы отреагировали на это? Да я, как бы, как сказать, забочусь о своей будущей, о своей стране. Я не буду продавать голоса. Моя семья тоже. Ооба, болгон. Сатпайм го дейм добушумду эч кимге. Канча сомго саткыла деген сунуштар болду эле? Элдин баарына эле белгилүү болуп калды го дейм. Ал добушуң сатты, 1000 сом, 2000 сом, анан добушунгандан кийин калганын беребиз деп. А канча сунуштады эле анан? Жок, мисалы, кайсы партиялар сунуштады эле? Эми ал партияны эч ким деле айтпайт, жашыруун кылып элечи. Анан толук маалымат бергенин уга элекмин да, бул партияга деп. Никто никогда мне ничего не предлагал, сколько бы я ни голосовала. Ходят люди, говорят, и ко мне подходят, вот там дали, там дали. Я говорю: «Подождите, кому дают?» Я говорю: «Я не видела». Нет. Вам, значит, не предлагали, и вашим близким? Да. И на нашем квартале тоже я этого и не слышала, и не видела. Ну, слышать слышала, вот те говорят, в магазине там где-то что-то. А что под глазами увидеть, и не видела, и не чувствовала. По-моему, это неправда. Мне кажется, неправда. А скажите, пожалуйста, скоро парламентские выборы. За какую политическую партию вы бы хотели проголосовать? Твердое Мекеним Кыргызстан. Вот это. Почему именно они? А мне кажется, там, ну, я ж читаю вот немножечко. И там молодые, и у них программа мне нравится. Спасибо вам большое. А среди депутатов кого бы вы отметили, кто добросовестно выполняет свою работу? Эргешев, по-моему. Сейчас многие говорят, что некоторые партии в открытую покупают голоса. Вот вам или вашим близким предлагали деньги взамен за ваш голос? Мне еще не предлагали. Я все равно и голосовать не буду. А почему? Ну, кто предлагает, значит, они продажные, а кто не предлагает, значит, они это жадные, правильно? Нет, не предлагали, но я слышу часто, да. Жакында парламенттик шайлоо болот, анан элде аябай катуу талкууга алынып атат, добушуңарды саткыла деген сунуштар болуп атат деп. Сизге же сиздин жакындарыңызга ушундай сунуштар болду беле? Жок, боло элек. Биз убагында өзүбүз каалаганды шайлайбыз да. Эң негизгиси бизге тынчтык керек, элибиз аман болсун, Кыргызстан өнүп өссүн, силердин келечегиңер ошол эле да биздин ой максатыбыз. Ошондой депутаттар, ошондой жетекчилер болсо болду да. А депутаттардын арасынан кимди белгилеп кетет элеңиз, жумушун так туура аткарган? Эми ал жашыруун да. Эмнеге? Мен аны көчөдөн айта бербейм да. Мен качан шайлоо болот, ошондон анан кийин айтам да. Өзүңүзгө жакканын айтып койбойсузбу? Биз статистика чыгарабыз да. Эми мен чындыгында Биримдик деп айтат элем. Дордой, мисалы үчүн, канча элге жумуш берип атат, канча балдар, кыздарыбыз ошол жерде иштеп атат. Эми мен ошол деп ойлойм. Анан билбейм дагы, таанышсам, шайлоого чейин мүмкүн өзгөрүлүп кетеби. Азырынча оюм ушул. Жок, сунуштаган жок. Вообще сунуштаган жок, уккан деле жоксуз андай? Уккан деле жокмун, сунуштаган деле жок. Сиз өзүңүз жаңы Жогорку Кеңеште кайсы саясий партияларды көргүңүз келет? Мен азыр, чынында айтканда, бир да партияны колдобой элем. А депутаттардын арасынан жумушун так туура аткарган кимди белгилеп кетет элеңиз? Эми Мегакомдо иштеген бывший директор Мегакомдун Акылбек Жамангуловду колдойм. Сунуш болгон жок, бирок болсо да кудайдан коркуш керек да, кудайдан коркуш керек. Судный день бар, ошодон коркуш керек, болду. Жаңы партия чыгып атат жана Ыйман Нуру дегенчи, ошондойлор көп болсо, ошо колдойт элек ошолорду биз. А депутаттардын арасынан жумушун так туура аткарган кайсы депутатты белгилеп кетет элеңиз? Билбейм, мен көп деле аралашып киришпейм негизичи, киришпейм. Просто чоңдор үчүн дуба кылабыз, жакшы үмүттө кылабыз, то что жакшы иштеп эметсин деп, анан ошо. Байке, сиз? Менин оюм бир гана сөз: алтын. Ушу ыйман жолунда болгон адам депутат болсо деген ниет да, башка сөзүм жок. Эч кими так эмес го дейм мен билгендерден. Азыр баардык жерде акча ойноп жатат негизи, а дагы акча алуусу утат го дейм. А силерге, мисалы, акча сунуштады беле добушуңду сатып? Көп жолу сунушташты, 3000ден 5000ге чейин сунуштап жатат баардык. Болду ушу. Кайсы партиялар? Кыргызстан, Бир Бол, ушуга окшогон дагы көп. Жок, пока акча сунуштай элек. Андай нерсени уккан да жоксуз? Жок, уккан жокмун. Шайлоо жакындасын, көрөбүз. Аз эле калды го шайлоого. Пока эч ким сунуштай элек мен үчүн. Депутаттардын арасынан жумушун так туура аткарган кайсы депутатты белгилеп кетет элеңиз? Жанар Акаев, Момбеков бар арасында. А партиялардан, мисалы, кайсы партияны жаңы Жогорку Кеңеште көргүңүз келет? Эми партиялардан баардыгын эле көргүм келет, оппозициясын дагы, позициясын дагы. Кимге шайлайсыз? Ойлоном. А, жок, айткан жок эч ким. Никто пока не говорил. Но я вообще-то не собираюсь идти туда, потому что я им не верю. Почему? Да вы посмотрите на них, что они там говорят. Не очень хорошие. И рожи у них такие, извините за выражение, не привлекают внимания. Ладно, вы уж извините. А ну, среди депутатов можете кого-либо отметить, кто добросовестно выполняет свою работу? Никто не выполняет. Никто. А на голосование не пойдете? Нет. Спасибо. Зачем это нужно? Зачем это нужно? Жок, мага эч ким сунуштаган жок, и мен голосумду сатпайм дагы, ошол. А мисалы, партиялардын арасынан жумушун так туура аткарган кайсы, кимди белгилеп кетет элеңиз? Аны мен өзүм билем да, же обязательно айтыш керекпи? Биз статистика чыгарабыз да, ошого элден сурап атканбыз. Билбейм, мен эми мекеним Кыргызстан деп ойлойм, ошол. А эмне үчүн? Билбейм, баардыгын эле бирдей көрөм го дейм. Мен еще такырымды өзүм мындай чечкиндүү, еще эч кимди тандай элекмин да, бирок голосумду саткан жокмун. Чоң рахмат. Жок, андай уга элекмин. Сунуштаган эмес эч кандай неме, бирок ал жак туура эмес деп ойлойм, конечно. Партию я не знаю, один раз только предложили, я быстро отказалась, и все. А моим родственникам нет, не предлагали. А вот если бы, например, предложили, нет, среди партий какую партию вы видите в новом созыве Жогорку Кеңеша? Очень трудно сказать, но я, если честно скажу, это мое мнение, но я не вижу, что из наших партий, чтобы кто-то работал или кто-то себя показал. У нас правительство как только для себя работает, для своих карманов. Вот и все. Өзүңүз жаңы Жогорку Кеңеште кайсы саясий партияларды көргүңүз келет? Мен ушул Мекенчил партиясын көргүм келет, анан бул Нуржигит Кадырбеков баштаган топту көргүм келет, ошол эки партияны көргүм келет. Депутаттардын арасынан бүгүнкү күндө жумушун так туура аткарганын кимди белгилеп кетет элеңиз? Бүгүнкү күндө мен топ башында турган депутаттарды айтсам, биринчиден, Рыскелди Чыныбековичти, анан Эльвира Сурабалдиева, дагы бар, бирок аз да, өтө эле пайдасыздары өтө көп. Вот вам или вашим близким предлагают? Ну, это их проблема, пусть они, если продают, пусть продают.